Siz üçün oňa kanalga jazyly, biz üçin millet Kyrgyzstana hyzmat kulu. Kyrgyztime kanaly menen birge bolunuzlar. Аял үйбүлөөдөгү зомбулукка чыдап жүрө бербеши керек деп эсептейт бүгүнкү каарманыбыз ырчы Ая Садырова. Ая Садырова биздин бүгүнкү берүүбүздүн коногу. Ал чыгармачылыкка ташталган алгачкы кадамдары, жеке жашоосу, уулу Искендер, коомду түшөлткөн маселелер тууралуу маек берди. Ая, саламатсызбы? Сахнада көп жылдан бери жүрөсүз. Биринчи ийгилигиңиз эсиңиздеби? Сахнада жүргөнүмө 15-16 жыл болду. Эң алгачкы ийгилигим катары 21-чи кылым радиосунун музыкалык хит-парадында «Малыш» деген ырым алдыңкы орунду алганын айталам. Анан Асоль Малдахматованын колуна келгенимди да ийгилигим деп билем. Анткени чыгармачылыгымда чоң роль ойногон, старт берген ошол адам болду. Продюсерим катары көп нерселерге үйрөттү. Командасында Салкынай Воинова, Максат Бегалиев өңдүү ырчылары бар болчу. Асоль кайсы бир иш-чараларда, концерттерде ырдаганга мүмкүнчүлүк түзүп берген. Анткени ошол учурда ырдап чыгуу кыйын эле. Аябай жаш да болчубуз. Биз ырларыбызды жаздырып, клиптерибизди тартып келчүбүз. Ал продюсерлик милдетти аткарып, бизди алдыга жылдырчу. Биринчи жолу ыр жаздырганыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Эң биринчи «Время» деген ырымды жаздыргам. Анда үнүм аябай сонун деп ойлочумун. Жаздырган үнүмдү угуп алып аябай ыйлагам. Режиссер Виктор Русов: «Ая, негизи адам өзүнүн үнүн башкача, эл башкача угат» деп сооротконжыйынтыгында ал ырым эч жакка чыккан эмес. Ошондо биринчи жолу болду. Ырчылык менен алектенбейм деген ой келген. Анан ырчылыкты улантып кетүүгө эмне күч берди? Мен аябай жаш, амбициялуу, дымагы күчтүү кыз болгонум ырчылыкты алып кетүүмө түрткү болду окшойт. Анын үстүнө 6-чы класста окуп жүргөндө эле ырчы болом дечүмүн. Курбуларым сенден кайдагы ырчы чыкмак эле деп артымдан күлүшчү. Анан журналиста болгум келчү. Жыйынтыгында эки билимге ээ болдум. Журналистика жаатында билим албасам да эл аралык мамилелер факультетин аяктадым. Анткени ата-энем англис тилин сөзсүз билишим керек деген талап коюшкан. Окуумду бүтүп, дипломду ата-энемдин колуна берип, өзүм үчүн билим алууну чечтим да консерваторияга тапшырдым. Анткени баары бир ырдап чыгам деген ишеним бар болчу. Журналистиканын кайсы багытында иштегиңиз келчү эле? Саясат, коом же шоу-бизнес? Менин оюмча саясат болсо керек, анткени эл аралык мамилелер факультетин бүтүргөм. Кесибим боюнча дипломат болмокмун. Эң башкысы, телевидение менен байланыштуу болушун каалачумун. Өзүмдүн автордук берүүм менен чет өлкөлөрдү кыдырып, саякаттагым да келчү. Мурда берген маектериңиздин биринде журналга редактор кылышса, берилип иштеп бермекмин деп айткан экенсиз. Азыр деле бул каалооңуз барбы? Бул каалоо менде дайыма болот. Жан дүйнөмдө ырчыдан тышкары баары бир журналистмен, албетте мен иштей алмакмын. Бир жолу досум, биз сага журнал ачып беребиз иште деген эле. Ошондо баш тартып койгонума азыркыга чейин өкүнөм. Ал досум азыр деле бар, бирок кийин андай сунуш кылган жок. Өзүңүз ачып алсаңызчы. Журналистикага акча салгандан корком. Бул абдан оор. Мен азыр деги эле бир долбоор же бизнес баштагандан корком. Анткени учурунда күйүп калгам. 2011-2012 жылдары арт студиям бар болчу. Аны 15 000 доллардан ашуун каражатка төптөгөм. Апам башында эле бул аябай оор, сени алдап кетишет деген. Мен болсо анчалык жумшак адам эмесмин го, алдап кеткедей. Дүйнөдө толтура ак ниет адамдар бар деп болбой койгом. Алдап кетишип баарын сатууга мажбур болгом. Ушундай кейиштүү тажрыйбадан кийин бизнес леди боло албасыма көзүм жетти. Бирөөнүн үстүнөн башкаруу колумдан келбейт экен. Үстүмдө сөзсүз жетекчи болушу керек экенин түшүндүм. Болбосо алданып калат экенмин. Апам фотостудия, видео студия ачышымды каалады. Бул бизнес чыгармачылыгыма жардам берет деген ойдо ишке ашырганбыз. Бирок бул тармакта меники эмес окшойт. Иштетип кете алган жокмун. Ошондон бери бизнестин бардык түрүнөн коркуп калгам. Ортодо чыгармачылыкта чоң тыныгуу алдыңыз. Сахнага кайтып келүү оор болгон жокпу? Анткени үй бүлө кургандан кийин ырчылыкка кайтып келе албай жаткандар көп. 6 жылды балама арнаптырмын. Сахнага кыйынчылыгы жок кайтып келдим. Сахна көп убактыңды албайт. Айрым ырчылар таң аткандан түнгө чейин бошобойм деп айтышат. Чындыгында андай эмес. Музыканттын жашоосу татаал, бирок анын толтура бош убактысы болот. Бир ай иштеп, эч нерсе кылбай 3 ай эс ала алат. Уулуңузду жалгыз тарбиялап келе жатасыз. Эркектин тарбиясы жетишпей жатат деп ойлобойсузбу?
Уулум 9 жашта, чоңоюп өз алдынча болуп калды. Мен өзү аябай жумшак, бул жагы мага окшоп калганы көрүнөт. Бирок бетке айткан сапатым бар. Кайсы бир кылыгы жакпай калса, унчукпай калбайм. Ушул эркек мүнөзүм андагы эркектик сапатты өстүрүүгө жардам берип жатат деп ойлойм. Мектепке баргандан бери тартипке көндүргөм. Сууда сүзүүгө, дзюдо менен машыгууга барат. Ошондуктан эркектин тарбиясы жетиштүү. Кандай принциптер менен тарбиялайсыз? Эң биринчи, мага калп айтпа, бирөөнүн буюмун уурдаба. Чоңойгондо чыныгы эркек бол. Эгер бирөөгө убада берсең, аны аткар дейм. Баламды катуу кармабайм. Көп нерселерге эркиндик берем. Бирок тийиштүү чектен чыкпаш керек экенин жакшы билет, сезип турат. Боорукер апай экенимди билип алган. Урушсам ошол замат кучактап өөп жиберет. Мунусуна элжиреп эрип кетем. Азыр көпчүлүк ата-энелер балдарынын гений болушун каалап, жөндөмү болсо, болбосо да түрдүү курстарга жаздырып калышты. Буга кошуласызбы? Баланын мектепти 3-кө же 5-ке бүткөнү маанилүү эмес, жашоосун кандай алып кетери маанилүү. Жакында эле бир психологдун маегин көрдүм. Ал 5-ке окуган балада кийин ачылуу болуп калуу мүмкүнчүлүгү жогору. Анткени анда чоң жоопкерчилик бар. Химия, биология, математиканы окушум керек деп дайыма нерви чыңалуу жүрөт деди. Ошондуктан бала англис тилин жакшы көрсө ошону окуй берсин. Мисалы, менин уулум гуманитардык сабактарды жактырат, орус тилин жакшы билет, жакшы баалат, дил баяндарды жакшы жазат, фантазиясы жакшы өнүккөн. Бирок ал программист, президент, бизнесмен болгум келет, ысык көлдө пирожки сатам дейт. Кыялында бизнес империя куруп алган. Ошондо ага, анда математиканы да окуш керектигим. Азыр ал сабакты акырында өздөштүрүп келатат. Уулуңуз тууралуу кеп болуп калды. Атасы менен канча жыл жашадыңыз? Биз бир жылда эле жашадык. Балам абдан кичинекей болчу. 4 айлык кезинде жолдошумдан кетип калгам. Кийин өкүнгөн жоксузбу? Бир да секунд, бир ирмем да өкүнгөн жокмун. Анткени жолдошум экөөбүздүн уруш талашыбызды балам көргөн жок. Көрбөйт дагы. Көрсө психикасы бузулмак. Баласын жалгыз тарбиялап келаткан айымдарга кандай кеңеш бересиз? Эч качан жалгыз калгандан коркпош керек. Мени бул оюм үчүн сындашат, бирок жеке пикиримди айтууга укугум бар. Эгер үй-бүлө очогу тутанбай жатса, баламдын жанында атасы болсун деп эле чыдап жашай берген туура эмес. Эгерде атасы күнүгө уруш талаш чыгарып, же ичип келип жатса, аны көрүп баланын психикасы бузулат. Жакшы эркектен эч качан бир да аял кетпейт. Аял киши күйөөсүнөн акырына чейин көңүлү калмайын чыдап жүрө берет. Аял өзүн, баласын биринчи орунга коюшу шарт. Анткени балага тынчтыкта жашаганы жакшы. Үй-бүлөнү сактап калууга болгон аракетти жумшаш керек албетте. Эгер мындан майнап чыкпаса, өмүрүңдү коротпо. Балага да апасынын күлүп жайнап жүргөнү маанилүү. Ошол бакыт үчүн бала кийин ыраазы болот. Айтарым, аял үй-бүлөдөгү зомбулукка чыдап жүрө бербеши керек. Азыр жүрөгүңүздүн ээси барбы? Бар, ал шоу-бизнестеги адам эмес, аны менен көп жылдан бери таанышпыз. Жашоомдо бирде пайда болуп, кайра жоголуп кетип жүрдү. Акыры ага көнүп калдым окшойт. Сизди коомдогу кайсы окуялар түйшөлтөт? Негативдүү комментарийлер. Эмне үчүн адамдар ачуулуу болуп баратышат? Хейтерлерди кара тизмеге салсаң да башка баракча ачып алып жазышат. Алар убактысын аяшпайбы? Мындан кандай ырахат алышарын билбейм. Боорукер бололучу. Меймандос элбиз го. Алар жашоодо өз ордун таба элек жаштарды ойлойм. Аларды кечирем. Бирок Кудайдын алдында ар бир сөз үчүн жооп берер күн келерин билип жүрүшү керек. Биздин бүгүнкү берүүбүз Аяз Садырованын Суперкежи сайтына берген маегинин негизинде даярдалды. Өз ой пикириңизди комментарийге калтырууну унутпаңыздар. Кыргызстан каналы ар дайым сиздер менен.